Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан келет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 8 октябрь 2023 жыл, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына келип, буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач торпокторду көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Бармакчаны бир кнопка, 1 секунд убактыңыздар кетет, катар басып коюңуздар. Азыр катар сурайлы. Ургач торпокторбу? Ой, эки эркектен чыгарып, 29 миң ондан башталып, 18 миң кем бар, 17 кем бар. 18 кеми бар ургач торпоктор мыналар основном. Анан мынау экөө эркек дейт, анан мыналары калган ургачы, 18ден кемдери бар дейт. Ургач торпоктор, катар көрөлү, эркектер го. Мынаны дагы багып болот экен. Мындачында канча бердиңиз, ака? 33, 33 000 сом берет экен. Мына мунажымга 33 сурап атат дейт. Ургач экен, эркек да, эркекпи? 35 бердиңизби? Өзүн эле торпокто канча экен торпоктор? 22ден, ака. 22ден. Ургачыларбы? 25 дейт ургачылар. А ургачылар 25, мыналар 22ден дейт. Siz de mal bakkan. Ургач торпокпу? Ассалому алейкум, ургачыбыз канча деп атасыз? 25. 20 000 сом. Канча беришти, сурадыбы? Жок, сурайбы. Сурайт. 20 дедим дейт. Ургач торпок, ала торпок, кечиресиз. Берет, алып сатат. Бар, дыйкан кол баш болуп. Уйлар сүрүп кетип атат го. Торпоктор ургач эркекпи, ака? Канча экен ургач? 25тен кемдери бар ургач торпоктор мыналары. Торпок алынды же сатылабы? Сатылат го. Ургач эркек. Ургачы. Канча деп атасыз? 30 миң деп атам. 30 000 сом. Канча берди? 25 берип атат. 25 берип атат. Канча сатат, ака? 20. Ургач, а? 20 дейт. Кам келтирип койду 30 деп. Жандалар күлүп жүрдү го. Канча болду? 22,5. 22,5. Ургачыбы? 22,5 болду дейт. Мынау канча экен? 30. 30. Ургач, а? 30 миң сом. Канча беришти, ака? 20 миң 27. 20 миң берейин. 20 миң берейин дейт. Алар. Канча болду, укам? А, сатылат. Канча? 35 ургач, а? 35 дейт. Көрө берели. Көп да. Телефонун берем ама. Шондо да кей. Ачыкта сонун ошонгон пулу. Канча берип койдуңуз, ака? 18 миң сом. Ургач, а? Ургач. Ургач торпок 18 миң сом бердим. Мына кара торпок канча экен? 28. Ургач, а? Ургач 28 кеми бар дейт. Yok yok yok. Yok yok, 23,5 yok. Yok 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 yok. Yok yok. Versen de bir Türk işte sen balana göreceksin. 23,5ga алып бер дедиңизби? 23ка? Ova ova. Akam 23'ten beri daha 4 Versen al. Versen al. 4кө алды одан. Versen al. 24кө алды одан экен. Менден разы кылсаң. А, 28. 28. Ургач, а? Ургач торпок 28 кеми болду. Канча беришти? 23 берип атат. 23 берип атат. Торпоктор канчадан экен? 25. 25 миң. Чоңучу? 37. Ургач, а? Ургач 37. Секи. Тебелеп кетпей эле. Уйлар келе жатат го. Бул жерден. Мына канча экен мына? 45тен? 2,90. 45тен атам дейт. Семиз экен да. Аркасына көрсөтүп коеюн. Аркаларын. 45тен 90 дейт. Мынасы канча экен, аба? Арзан эле. Канча арзан? 65 берсең, сеники да. 65 берсең, сеники дейт. Аз. Не болуп атат мына айда? Уйлар кирип эле жатат, кирип эле жатат. А, семиз экен бирок 65 берсең. Жем жеген. Жем жеп турган уй экен. Жакшы. Ата дагы семиздерине көрсөтөлүчү. Мунасың канча экен? 45. Наркысы деле экөө тең эле 45тен кемдери бар дейт мунасыңдар. Мына канча экен, ака? 60. 60 миң сом дейт. Аркасынан көрсөтүп коеюн. О, 저리가 피했습니까? 그러니까 야, 120. Экөөнү 120 табы. Ошол жакшы иштер. 120 берип атат экен. Мына берки экөөнү, а? Экөөнү 120 берди дейт. Ээси күлүп жүрдү го. 100 деп атат. Мынасы 100 семиз, а? Багылганбы? Жайлаудан келди. Жайлаудан келди дейт. 100 миң сом дейт. Семиз экен да. Канча берди экен базар? 85. 85 берип атат. 85 сурап атышат дейт. Мына саны 90 миң сомго алыныптыр. Торпогу эркек экен. 90 миң сом болду дейт. Торпогу капталдан көрсөтүп коеюн мына. Мына сануйду 130 миң сом деп атат экен. Торпогу эркек экен. 118ге бербей атат. 118 миң сом сразу бербептир. Жок, кызык ушунда мен мал сатып атам, паска Сүтү 10 литрге жооп деп атат. Канча торпогу? Экинчи торпок. Экинчи торпок экен. Уй дагы жаш экен, туугандар. Ал эркек торпогу менен 136 миң сомго саны алыныптыр. Торпогу дагы жакшы экен. Мына уй. Мына челек ушундан чыгып атабы же? Ооба, ушундай. А? Мына бир челек толайын деп калыптыр же. Саны уйдан. Канча сүт бар деди? 13 литр бар. 13 литр бар деди дейт. Бир күндө, саар кеч бир күн. Туугандар, мына жерде эки саны өткөн күн буштагы сан уйлардан түшүп атат мына. Желиндери өтө дадыл экен. Мына уй 170 миң сом, желин караңыздар. Желин дагы совсем сонун экен. Ушундай сан уйларды сурап, номерин алып кой дегендер дагы көп да. Сурап коелу. Мынаны дагы көрүңүздөр. Мынау түсү, өңү совсем башка уй экен. Өзү дагы семиз, сонун келген. Желин караңыздар. Желиндери. Мына ушул торпоктору. Экөөнүн жаңы жаңы эле туулган торпоктор экен. Бирөөсү ургачы, экинчиси деле ургач окшойт. Ургач экен бул дагы. Экөө тең. Экөө тең. Мына ушул эки сан уйдун торпоктору. Акчалары мынаныкы 150, бунуку 170 миң сом дейт онда. Сүттөрүн канча сүттөрү бар? 15тен жогору, экөөнүк тең эле. Экөөнү тең 15тен жогору дейт сүттөрү. Мына экөөнүк тең. Номери биздин ушу экранда, номерге байланышсаңыздар, өткөндө номерин алып койгонбуз. Постоянно тартып чыгарып турабыз ушундай жакшы сан уйларды. Келсеңиздер, номерин жазсаңыздар, номерин беребиз. Өзүңүздөр да сүйлөшөсүздөр. Мына общем булар 55тен дедиңиз бага? 55 миңден Өзбекстанга кетти дейт. Тегиз. Сатылып тур азыр. Бул жерде мына эсептеп атышат. 25 50. Канча экен, ака? 110 миң сом кам. 110 миң сом. Торпогу эркек экен, кеми бар дейт. Канча торпок, ака? Ошо, брат, тарткан. Канча торпогу? Торпогу. Үчүнчү торпогу. Сүтүчү, а, кайтыптыр сүттөн, а? Торпогу чоңоюп калыптыр да. Сүтү кайтыптыр. Канча экен, ака, бул? 150. 150. Торпогу ургач эркек? Эркек. Эркек. Сүтүчү, ака? Сүтүнү билбейм, чыкты да. А, бул сүттөн чыгыптыр уже, а? Торпогу дагы көрсөтүп коелу. Чоң экен да. Эркек торпогу менен 150 000 сом. Качанчы торпок экен бул? Үчүнчү торпок экен. Көрөсүздөр, туугандар, ушундай бүгүнкү күндө мал базарда саан уйлар, кунажындар, ургач торпоктор ушундай болуп жатат. Каналга катталып, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.